Кудай буюрса, ушул техника сатылат. Аты каток экен. Баарыңыздарга эле маалым болуп турат. Бул өзү асфальт басат. Азыр Кыргызстанда бүт жети дубанда, райондо, айылда, шаарда бүт жолдор оңдолуп атат. Алыңыз, жаңы пакет, 21 жылы, акчасы 49 миң доллар, түшүп берүү жолу бар. Өзү китайский, бирок азыр эми бүт Кыргызстандын жети дубан айылында ушул иш кылып атат. Бир жыл жакшы иштетсеңиз, өзүнүн акчасын актайт. Андан кийин, кудай буюрса, только сизге бир топ киреше алып кире турган техникалардын бири. Өзү ушундай техникаларды алыш керек, иштетиш керек. Бөлүшүп коюңуздар аламын деген ага ини досторго. Мына, жылын дагы бир жолу кайталап коеюн: 21-жыл, акчасы 49 миң доллар, түшүп берүү жолу бар. Ушундай мезгилде алыш керек, ишти башташ керек. Мына, жаз келди, кышка чейин ушул техника бир топ киреше алып кире турган техникалардын бири. Сизге буйрусун, сизге насип кылсын. Бөлүшүп коюңуздар аламын деген ага ини досторго. Пробег нөл.